Мына, достор, биз эки атты жарыштыруу менен бул көрсөтүүнү жыйынтыктайбыз, туугандар. Түзүк, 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 түзүк. Мына, туугандар, бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, биздин катталуучулар! Ноокатта Улук мырзанын кезектеги, туугандар, аттары экранга чыгат. Бул көрсөтүүдө кара аттарды, туугандар, силерге көрсөтөбүз. Биринчи номер ушул үч таяк ак пешенесинде кашкасы бар чоң аттын маалыматын айтабыз, туугандар. Сындуу, көрктүү ат издегендер ушул аттарды көрсөңүздөр болот, чоң ат издегендер аттарды сынасаңыздар болот, достор. Биз анда биринчи номердеги Улук мырзанын кара кашкасынын маалыматын ала берели. Улук мырза, ассалому алейкум! Кандай, Улукбай, кезектеги аттар эфирде, кезектеги аттар сындуу аттар экен. А булар дагы эми айтсаң, Улук мырза, эки ат чыгарат экенсиң. Бир тай, бир ат. Бир тай, бир ат. Мына, аттан баштадык анда, а? Аттан баштадык. Үч туяк ак, арканкы эки туяк, алдыңкы сол туяк, пешенесинде кашкасы бар. Кашкасы. Бул аттын маалыматын айт, канча жашта? Бул 4 жаш болду, ака. 4 жаш, жаңасы. Жаңасы. Бул аттар кандай, минили, уже улактарды чабып сыналдыбы? Сыналды, улактарга чабылып, салынып жүрөт, ака. Мына, жаңы быйыл үйрөтүлүп. Быйыл үйрөтүлдү. Үйрөтүлүп, чоң гелек апарып салдык. Эми өтө таксалбаса дагы салынды да, а? Баягы чоң геледе турат, ака. Чоң келеде турат. Мында кылып, баягыда только апарып, баягы менин укам Кажакпар минип жүргөн. А, Кажакпар мингенби буну? Кажакпар минип апарып, только геледе ортодо тургузуп, үйрөтүп койду. А, бул жанагы сласкалардан эмес бул? Сласка. Сласка. А, бою канча? 70тен өйдө да, замыр. 70тен өйдө. Мына, туугандар. 72 плюс да. 72 плюс. Бул качан келген ноокатта, качандан бери жүрөт? 2 жыл, 2 жылдан бери. 2 жылдан бери, а? Мына, туугандар, аттын чоңу, аттын сындуусу. А, Улук мырза көрсөтүп атат. Бастырчы нары бери, Улук, бастырып, колдон келсе ушул жерден азыр чаптырып дагы көрөбүз, эгерде макул десе. Ат может туруп калган болушу мүмкүн, аны дагы сурап, туугандар, силерге маалыматын жеткирем. Ат туруп калган эмеспи, Улук, көптөн бери же кандай? Турат, турат. Чапсаң болобу, болбойбу? Чаап көрсөтөбүз, а? Мына, баскандарын тартып коелук, туугандар. Бери айда. Мына, достор, сындуу ат экен. Кличкасы барбы? Король деп койду да буга. Король. Королдун чоңдугу чоң экен, достор, сындуулугу. Буну бир жакшы бээлерге коюп, чоң чоң кулундарды, сындуу сындуу кулундарды ала турган ат экен. Атты мына чаптырып атабыз. Оозу жумшак, дагы тарбия керек, бул атка тарбиялаш керек. Бир күчтүү колго тийип калган болсо, туугандар, королдун атагын чыгара турган ат экен да. А, мына, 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 король келатат, Улук мырза минген. Сонун, сонун. Токтот, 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 токтот. Оозу орто эле окшойт, өтө жумшакка кирбейт. Оозу орто экен, а? Катуураак экен. А. Жеген ичкени баары жакшыбы? Зор, акасы. Жооштуктары өтө жоошпу? Королдун айыбы барбы, Улук? Айыбы, кудай кааласа, жок, замыр, ака. Ушу дагы аз маз тарбия керек, а? Тарбия керек. Мына, ачыгын айтканда, баягы жалгыз эме кылганда кичине өздөрүнү баягыда кылыш керек. Анан баягыда эч эмеси жок, үйгө. Жаман адаттары жок. Адаттары жок. Жана сындуу экен король, э? Сыны бар экен. Туяктарынын алды тазабы? Таптаза. Эми, Улук, кел ал. Мына, достор, королдун эми туяктарын жакындан көрсөтүп коелу. Тээп, чапчып, секирип андай кылбайт, а? Баасы канча коесуң муну? Астындагы чала берет, замыр, ака. А, чала берсе буга деле. Сыр деп коесуңбу, а? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөсүңөр, а, майли. Мына, туугандар, аттын баасы. Кызыктырган болсо, номер экранга жазылып. Мына, достор, экинчи номердеги өспүрүмдөн баштайлы. Улук мырза, булардын документтери менен экен да, э? Документи менен кошулат. Документтери бар. Мына чоңдуку биринчи. Туш. Королдуку. Королдуку. Сласка экен да? Үч буту. Ок. Мына сол буту. Бешинчисинде бир кашкасы. Башкасы, ооба. Мына, достор. Эми жылын айтып кой. Жылы 05 01. 05 01 2019. Эми наркысын көргөзүп койчу. Мына тайдык, ака. Тайдыкка. Ландос. Ландос. Буда эч жерде эч жерде немеси жок экен, агы жок экен. 07 апрель 2021 туулган экен, а? Апрелде 2 жашка толот экен да эми. Апрелдин эмесинде 2 жаш. Апрелдин эмесинде куман болот. Карма, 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 карма. Мына, достор. Ландос дейт. 2 жашар кунан болот. Апрелде кунанга толот. Бою канча, улукчу турушу? Шарттан абрака чоң. 65 жогору дейм. Ооба, 65тен жогору. Бул минге окшойт, а? Минип үйрөтүлдү. Ушул турушта мен ачыгын айтканда, экөө тең жем жебейт, ака. А, экөө тең жем жеп эле турат. Жебейт, э. Ландос экөө тең сласка экен, достор. Европа жылкысын алам деген биздин көрүүчүлөр, ушул аттарды көрсөңүздөр болот. Сласка Европа жылкылары документтери менен. Чудо экен, бастыр. Ойноктогондорун бир көрөр. Булардын экинчисинин баасын айтып кой, жок дегенде, улук эми. Баасы айтылат, ака. Бунуку канча дейсиң эми? 8,5. 8,5 миң доллар. Боло турган жерлери. Турган жерлери. Жакыныраак айтпасын дем, а? Бирок, Мына, туугандар. Бул така көргөнбү, көргөн эмеспи? Така көргөн, ака. Така көргөн. Ооба. Жештери жакшы. Жок. Ден соолугуна жооп. Жок, азыр бир сыйра токуп, экөөнү бир жарыштырып көрөбүз дагы. Жарыштырайлыбы? Жарыштырабыз. Майли. Ошондой да кылып коебуз. Кана, токучу.